Ассалому алейкум, жалпы «Эл кабар» каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Биз дагы да болсо Ош Жапалак унаа базарындабыз. Сиздер билген, көрүп жүргөн навестин түбүндөгү унааларга келдик. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Бүгүн 13 февраль, апта күнгө жекшемби, 2022 жыл. Мынау навестин түбүнө киребиз, жүрүңүздөр. Кандай унаалар болду, баалары кандай, биз менен чогуу болуңуздар. Кирип, бир катар көрүп, байкап чыгабыз. Kia Mong'tu, Kia Morning 2016 экен, туугандар. Арга кирейинчи. Таксыр, кандайсыз? Тынчпы? Канча деп атасыз? 7,5 миң. Ай, жакшы. Бульвар районунда 6 соток жер тилкеси сатылат. Kia Morning автомат 2016. Көрүп атасыздар, Корея. Экрандагы номерлерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Күмүш түстүү. Абалы жакшы абалда экен. Баасы 7,5 миң доллар. Кемини сүйлөшөсүздөр, туугандар. Оштон табат экенсиздер, номерге чала бересиздер. Номер алынганбы? Алына элек. Алыш керек. Пробег канча болду? 170. Болду. Kia Morning'дин пробеги 170, номер алына элек экен. Же аласыздар, же алып берет, анан сүйлөшөсүздөр, экрандагы номерлерге чалып байланышып кыласыз. Дагы бир болду азыр. Аванте, туугандар. Ээсинен сурап берейинчи. Жакыныраак өтөйүнчү. Жигиттер качпай эле койсун, өзүңөр тартпайм, жигиттер. Таксыр, канча деп атасыз? Жети жети? 7700 доллар экен да? Болду. Мына сиздер көрүп турган Аванте, туугандар, 7700 доллар. Абалын көрүп атасыздар. Күмүш түстө бул дагы. Жакыныраак келейин. Жылы 2010, 1,6 объемдо, 8 10. Экрандагы номерлерге чалып байланышасыздар. Эгер жаккан болсо, сүйлөшөсүздөр. 7700 доллар, өзүнүн родной дискаларында экен. Баллондор дагы зимний экен. Туугандар, жүрүңүздөр. Лупарик кимде болду, лупарик? Кел, келин, качпаң, өзүңүз тартпа. Мен Мерседес 210. Номери каякта мунун, ичиндеби? Так. Объем 3,2, автомат, көрүп атасыздар. Экрандагы номерлерге чаласыздар. Жаккан болсо, сүйлөшөсүздөр. Ички салон комплектацияны көрсөтөлү сиздергечи. Көрүп атасыздар. Алдыңкы тараптарын. Так, пробег 321. Ички салонун көрүп атасыздар. Аркы тараптарын, охо. Шеф, кана, каяка кеттиңиз? 11 миң. Сиздер көрүп турган лупариктин баасы 11 миң доллар. Айтылыш баасы экен. Дөңгөлөктөрү дагы бүт баары родной дискаларда экен. Сүйлөшөсүздөр. Номерлери турат ичинде, көрүп атасыздар. Кемин сүйлөшөсүздөр. 11 миң. Кара, жүрүңүздөр. Дагы бир Kia Morning турат могул жердечи. Көрүп атасыздар. Бир жаз турат мынакей. Жаз тартайын. Кара түстөгү жаз, навестин түбүндө турган жаздардан сиздерге, туугандар. Жылы 2005, 1,4 объемдо, номерди көрүп атасыздар. Катар дөңгөлөктөрдөн көрүп атасыздар. Шеф, пулу канча болду? 600 миң сом. Болду. Жаздын пулу 600 миң сом экен. Айтылыш баасы. Калганын сүйлөшөсүздөр. Жаккан болсо, экрандагы номерлерге чаласыздар, туугандар. Сүйлөшө бересиздер. Ал жаз канча экен? Дагы бир көк түстөгү жаз турат. Карага жанаша. Жазды көрүп атасыздар, автомат. 7-8 расход дейт, жылы 2006. 1,5 объемда экен. Экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот, жаккан болсо, сүйлөшөсүздөр. Таксыр, пул канча болду? 580ге бербедиңиз. Канча деп атасыз? 630 болду. Туугандар, мына сиздер экрандан көрүп турган көк жаз 630 миң сом айтылыш баасы экен. 580 миң сомго бербедим дейт. 580ге бербедим дейт. Кошсо берет экен, 600 экен. Деди. О, Королла кимден болду, Королла? Таксыр, сизденби? Болду. Мына сиздер экрандан көрүп турган Toyota Corolla 620 миң сом айтылыш баасы. Жылы 2007, 1,6 бензин плюс газ дейт. Жаккан болсо, экрандагы номерлерге чаласыздар, туугандар, сүйлөшөсүздөр. Ээси артында турат. Так, коробка механика. Ички салонун көрүп атасыздар, электро көтөргүчтөр. Жакшы, 620 000. Сүйлөшөсүздөр. Так, баллондордон бүт баары диската экен. Эл кабардан көрөсүздөр, эл кабардан көрөсүздөр, Ютубтан чыгат. Дагы бир Тойота Королла 2004. Аябай бышык болот мына Тойоталарчы, туугандар. Мингендер болсо, комментарийге жазып койсоңуздар да болот. Жылы 2004, 1.6 объемдуу, 7-8 расход. Абал аябай жакшы дейт. Жакыныраак көрсөтүп коеюн. 7-8 расход. Мына алдыдагы номерге чалат экенсиздер: 74 менен 44 05 86га чаласыздар. 480 000 сом. Базар багылдыбы? Көтөргүчтөр, коробка механика. Ичин көрүп атасыздар, салонду. Пробег канча болду? Пробег 250 000 ушундай. 250. Жакшы, баасы деле жакшы экен. 480 000 дедиңизби? Ками бар. Кеми бар экен, туугандар, сүйлөшүңүздөр. Жаккан болсо, чалыңыздар. Билайнга чалат экенсиздер. Сиздерге көрсөткөн Билайнга чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Оштон табабызбы унааны? Оштон табат экенсиздер, туугандар. Соодаңызды берсин. Ушундай навестин түбүндөгү унаалар ушундай. Мынау Самсунг кимден болду? Самсунг аябай азыркы учурда популярдуу болуп аткан унаа, туугандар. Автомат коробкада, заводской газ дейт. Экрандагы номерлерди көрүп атасыздар, сүйлөшөсүздөр. Шеф, мына кимден экен? Канча деп атасыз? 8000 доллар. Самсунг, туугандар, баасы 8000 доллар экен. Жаккан болсо, номерди көрсөттүк, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Ички салон, комплектацияны да сиздерге бир катар көрсөтүп коелу. Электро көтөргүчтөр бүт баары. Коробка автомат. Салонду көрүп атасыздар. Мунун салону бир өзүнчө бир укмуш чыккан да. Ички салонун көрүп атасыздарбы? Подогрев сиденьядан бүт баары бар. Кыскасы, комплектация жогорку деңгээлде десеңиздер болот. Ички салонун көрүп атасыздар, бүт баарына чехолдордон кийгизилиптир, только айдайсыздар. Мунун, бажака, запчасты кандай болду, келе атабы? Машалла, болду. Унаа келгенден кийин запчасть кантип келбесин, туугандар? Запчасттары бүт баары бар. Жылы 2016, 2 объемдо. Жаккан болсо, номерге чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, Самсунгду багылыңыздар. Жүрүңүздөр. О, Мерседес лупарик тут. Ешка баа болуп атат окшойт. Ешка 270 000 сом экен ешка. Ого, чики чики кылып коюптур го бул жагын. А ана мотор, туугандар, ешканын мотору 270 000 сом экен айтылыш баасы. Дизель Мерс 190, 2 объемдо, 190 дизель. 357 менен 67 67 40ка чалат экенсиздер. Жаккан болсо, сүйлөшөсүздөр. Могу 70 номери дагы аябай жакшы экен. 270 000 сом, 270 000 сом. Дисканы караңыздар, дискалар родной дискалар Мерседестики. Баллондору дагы зимний экен. Шеф, канчага бербей койдуңуз? Сиздики эмеспи? 270 000 сом дедиңизби? Болду. 270 000 сом, дизель. Жүрүңүздөр. Мыналар ушундай, туугандар, мыналар ушундай. Жалпы Тез кабар, Эл кабар каналдарын көрүүчүлөр, каналга катталып, класстардан басып туруңуздар. Бул жагы билесиздер, япошкалар турган тарап. Сиздер менен чогуу өтөбүз. HRV, Honda Accord, Fit жана башка япошкаларды ушул жактан көрөбүз, туугандар.